Кыргызстандагы канаттуулар жана ага байланыштуу кыргызча сөздөр. Куштун пири буудайык, бүркүт таптоо өнөрү мүнүшкөрлүк, куш баласы балапан, тоок баласы жөжө. Учкул экен эң элбек, учуп жүрүп жемин жейт, там бооруна ылайдан уя салат желимдеп. Бул Чабалекей. Улуу тоодо жашаган, уккулуктуу сайраган, ушул кандай канаттуу уу тамгадан башталган. Албетте бул булар. Кийген таажы башына келет учуп жазында. Эмне деген канаттуу эң эле кооз татына. Бул сасык үп. Бийик тоодо уясы, бийик экен учканы, билегинде күчү бар бул куштардын кырааны. Бүркүт. Аябай кооз кийинген, алыс учпай жүгүргөн конот бактын башына коркот абдан түлкүдөн. Кыргол дизилишип сап-сапка учуп барат асманда, мойну узун канаттуу унун аты Турна. Эми канаттуулар тууралуу макалдарга кезек беребиз. Куш канаты менен учуп, куйругу менен конот. Улуу тоого чыккан барбы, уулар үнүн уккан барбы? Сагызган сактыгынан өлбөй, суктугунан өлөт. Карга баласын аппагым дейт. Өрдөктү туурайм деп карганын буту сыныптыр. Өрдөк жокто чулдук бий. Уядан эмнени көрсөң, учканда ошону аласың. Канаттуулар тууралуу обондо урлардан мисал келтирип өтөлү. Көгүчкөндөр, силер тынчтык символу, бүт жер шарын айлануучу миң жолу. Аккуу болуп асманда ай баратат. Жагалмай деген жапан куш жар ташка барып конгон жок. Сай сагызган сай деген. Ак кептерим, кептерим, көгөлөсүн асманга. А мен Чабалекей учамын сени көздөй. Кыргыздар канаттууларды төмөнкүлөргө символдоштурган. Сүйүүнүн символу аккуу, тынчтыктын символу көгүчкөн, баатырдык символу бүркүт, сулуулуктун символу аккуу, токой дарыгери тоңкулдак, жырткыч санитарлары жору менен козгун. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.